Ассаламу алейкум, урматтуу достор, урматтуу Facebook колдонуучулары! Кечинде Чубак ажы Жадилов устазыбыз, агабыз, байкебиз, агайыбыз абдан оор абалда улуттук госпиталга келип түшкөн. Келип түшкөнүн өз көзүм менен көрүп турдум, жанында бир таксырлар бар болчу. Келип аябай оор түштү, дем ала албай келип. Мен унчукпайын дегем, бирок жан дүйнөм мындай билген чындыкты карап туруп унчукпай койгонго уруксат берген жок. Бул шалаа кылык, бул кенебестик, мындай чириген система көптөрдүн жашоосуна, ажалына себепкер болот деген үмүт менен бул кайрылууну кылып жатам. Келип түшкөндөн кийин, киргенде улуттук госпиталга, могу московский тараптан киргенде приемный бар, ошо приемныйдын сол жагында эки койка жасашыптыр, тосулган. Биринчи койкага андан, Чубак ажыдан алдын, бир 5-10 мүнөт алдын бир карган кемпир келип жаткан. Ага болсо ошо жана дем алдыра турган кычкылтек газын кийгизишкен. Андан кийин Чубак ажы келип жатты, аябай оор абалда, жөтөлүп, дем ала албай, кыйналып келип түштү да. Түшкөндөн кийин эми убактыларын мен айтпай эле коеюн, канча убакыт өттү ортодон, жаңылышкан болуп, калпычы болбойн. Примерно 10 мүнөт ушундай убакыттан кийин Чубак ажыга тиги ошол жерде бир врач кабыл алып аткан, приемныйдагы документ толтуруп аткан, анан бир жашыраак кыз, анан бир бала турган. Анан бала: «Эже, мен Чубак ажыга кийгизейинби?» — деди. Дегенде тиги эже чочуп кетти: «Кийгизбейсиңби?» — деп кыйкырганда, «Мен сизге жана айтпадымбы?» — десе, ортодон бир 10-15 мүнөттөй убакыт өтүп кетти да, мындай унутулуп калгандай мамиле болду да. Уже ал кезде Чубак ажы эч кандай мындай сүйлөй алган эмес, аябай оор абалда жаткан. Билбейм, мындай шалтурууга эле мамиле кылынды да. Дароо андай абалда келген, мисалы, тиги кемпир дегени алып чыгарып, Чубак ажыга алып барып кийгизди. Тиги кемпирчи десе, ал вообще эчтекеси жок, без сознания, мындай эсинен танган бойдон жатты. Айтайын дегеним, урматтуу президент Сооронбай Шарипович, урматтуу өкмөт башчы, урматтуу министрлер, урматтуу саламаттык сактоо министри, больницага келген, оор абалда келгендерди мындай кыйнабай, дароо реанимацияга албайсыңарбы? Урматтуу өлкө жетекчилери, ошол жерде көрүп жан дүйнөм мындай сыздап кетти. Ошол жерде экөө жалдырап, ыйлап жүрдү: «Алып койгулачы менин апамды, апам дем ала албай атат», — деп. Ушундай оор акыбал эле. Чубак ажыга балким дароо реанимацияга алып, дароо көңүл бурулганда, балким тирүү калмак. Эми бул Аллахтын, Кудайдын кудурети, Кудайдын ала турган нерсеси деңизчи, аралашкан болбойлу, бирок себепкер болуп калат беле деген бир ойдо. Мен бул жерде айтайын дегеним, чириген система, чириген өкмөт, чириген башкаруу жөнөкөй больницага, жөнөкөй ооруканага алуунун, кандай кабыл алуунун эрежелерин билбеген биздин врачтар, ушундай айтсам туура болот го. Ооба, силер, врачтар да күнөө эмес, врачтар айтканын айтып кылып атышат, документтерди толтуруп атып. Мен өзүмдүн мамамды, калп айтпасам, бир 40 мүнөт күтүп, документ толтуруп атып киргиздик да. Анан кийин аябай мондай тяжелый келгендер дароо алса жакшы болот эле, дароо реанимацияга. «Дароо реанимацияга киргизбейсиңерби?» — деп бирөөсү айтты десе, «Реанимацияда место даярдалып атат», — деди Чубак ажыныкынчы. Ошондой абал оор. Эгер мындай калп менен кете берсе, абалыбыз абдан оор эле. Ошон үчүн, урматтуу чоңдор, больницага дароо алгылачы, суранам. Мындай реанимацияга түшкөн, мындай реанимацияда абалда болгон оор абалдагыларды күттүрбөй, мындай эс учун жоготуп келди, дароо реанимацияга алып, тем более Чубак ажыны таанышты ал жерде врачтар. Ушундай мамиле болду. Мен муну айтпай койгонго мүмкүн эмес болчу. Балким, мага баягы коркутуп үркүтүү болуп чалгандар болушу мүмкүн. Азыр ГКНБсынан, МВДсынан баарын ойлонуп туруп, анан кийин мен бул кадамга барып атам. Муну айтпасам, башкаларга да өлүмүнө себепкер болуп калса, мен бул жүктү көтөрө албайм. Ошон үчүн керектүү жерлерге, байкелерге, кызматтагы байкелерге айтып койдум. Бирок сураныч сиздерден: больницага алып атканда дароо мындай оор абалда келгендерди реанимацияга алсаңыздар, бир система түзсөңүздөр, сураныч, а то абалыбыз оор экен. Ошол мен буну айтып, өзүм жеңилдетип алайын дедим. Кечинде мындан да мындай эмоция менен, түндө эмоция менен анан айтмакмын. Ошон үчүн өзүм сабыр кылып, түшкө чейин өзүмдү кармандым. Ошол керектүү чаралар көрүлбөсө, керектүү эмелер болбосо, реанимация жана улуттук госпиталда ошондой болуп атат. Ак Дала менен Алайдагы больницалардын, ооруканалардын абалын эми бир Аллах билет, анан бир ошол жакта жашагандар билет. Жок, мен оорубай элемин, жакшымын. Ошо баарыңыздарга ыраазымын. Айта турган чындык ушул болчу, айттым. Жанындагылар муну тастыкташат болуш керек, кудайдан корксо. Эгер бийликтен коркуп, кызматка кызыктар болушса жанындагылар, анда бир Аллах билет. Мен муну дагы бир жолу айтам: ГКНБ же бирөөлөр эгер мени коркутуп үркүтүүгө ала турган болсо, улуттук госпиталдын кире беришиндеги камералар болуш керек, кантип жок болушун. Ошол камералардан көрүшсүн кандай мамиле болгонун, канча убакыттан кийин кийгизилгенин, ошо кычкылтек жана эме дем алдыра турчу эмесин, аппаратын. Ошо ошол жерден баарын көрсө болот, мени да ошол жерден көрө алышат. Ошол, саламатта туруңуздар, сакайыңыздар, маска кийиңиздер, этияттаңыздар, абал абдан оор. Салам, достор! Мен Асхат Осмонов, блогер, юрист, саясий активист. Сиздерге мына жаңы баракчадан кайрылып атканымдын себеби, 2-3 күндөн бери өзүмдүн жеке аккаунтума кире албай, ал жакта бирөө кирип, менин жеке маалыматтарымдын баарын өзгөртүп коюптур: пароль, почта, телефон номер. Айтор, эч кире албай калдым. Жаңы баракча ачып, сиздерге кайрылып атканга туура келип атат да. Урматтуу достор, мына көрүп атасыңар, аябай чоң бизге апат келди. Биздин сүйүктүү аалымыбыз Чубак ажы Жалилов дагы чын дүйнөгө сапар алды, бул дүйнөдөн кетти. Аябай кайгыруулуу окуя болуп атат. Четинен аалымдарыбыз кетип атат. Арты кайырлуу болсун, жаткан жери бейиштен болсун. Биздин улуу инсаныбыз кетти да. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сөзүн, хадисин эстеп кеттим. Сахабалардан айтат экен бир күнү: «Акыр заманга жакын илим жоголот», — деп. Анан: «Я Расулаллах, сен биз акыр заманга жакын кандай илим жоголот?» — дегенде: «Илимдүүлөрдү Аллах алып кетет, ошондо илим жоголот», — дейт экен. Анын сыңарындай мына биздин аалымдар кетип атат, Казакстандан да аалым кетип атат, акындар кетип атат. Баары эле, айтор, бизге мындай жакын адамдар бул илдеттен өлүп атат да. Бул өтө жаман. Анан бунун баары эмне десе, мына биздин президентибиздин шалакылыгынан болуп атат, достор. Ачыкты ачык эле айтыш керек. Мен мына өзүм жеке баракчаман айтып эле аткам, блоктоп коюшту. Эми кайрадан дагы жаңы баракча ачып айтканга туура келип атат. Урматтуу Сооронбай Шарипович, бул сиздин шалакылыгыңыз. Сиз мына баарын көрүп туруп, ошо бир чечкиндүү кадамдарды кыла албай атасыз. Саясий эркиңиз жок экен. Андан көрө жумушуңузду тапшырып кетиңиз. Эмне дегенде, биз азыр өтө чоң апаттын жанында, алдында турабыз. Дагы бул башталышы, четинен кырылат. Кайдагы шайлоону айтасыңар? Кайдагы шайлоо? Шайлоо эмес, азыр бизге аман калганга мүмкүнчүлүк жок болуп атат. Мына госпиталдардан чалып атат, биздин сотрудниктерден бери көрүп атасыңар, биринчи соккуну өздөрүнө алып, карантинде эшикте иштеп жүрүп, азыр баары четинен больницада жатышат. Дарыларга алганга акчасы жок, мамлекетте акча жок, ИВЛ, эч кимге жетишсиздик. Ушинтип отурсак, биз шайлоого да жетпей калабыз. Урматтуу Сооронбай Шарипович, сиз өз эркиңиз менен кетип калыңыз. Кыргыз эли сизден, мындай айтканда, тойду. Эч кандай чечкиндүү иштерди кыла албайт экенсиз, эч кандай бир көрүнүктүү ишти кыла албайт экенсиз. Өкмөттү минип алып иштете албайт экенсиңер. Мына биздин шалакы, чабал, коркок, штанына булга болгон депутаттарга да кайрылат элем: силер бүт баарыңар. Моральный акыңар жок. Эч бирөөңөр да шайлоого келсеңер, шайлобайбыз. Алтынчы чакырыштын баарына бойкот кылабыз, эч кимиңерди шайлобайбыз кайта. Жоголгула, баарыңар жоголгула, акмактар. Силерди мына көрүп, мен кыргыз болгонума намыстанып кетип атам. Ушундай учурда силер өлкөнү ушуга такап коюп, каникулга кантип кеттиңер уялбай? Ооба, кээ бирлериңер жардам берип атасыңар, аны көрүп атабыз, ага рахмат. Бирок көпчүлүгү отурасыңар го, алып бербейсиңерби? Миллионуңарды чачпайсыңарбы? Азыр мына шайлоого чача турган миллиондорду чачпайсыңарбы? Ошо, достор, мына жаңы баракчадан кайрылып турганга туура келет, бөлүшүп тургула. Жаңы, эски досторду, жаңы досторду баарын кайра чакырам. Биз бирге бололу, мындай апатта бири бирибизди поддержка кылалы. Айтып тургула, мен айта берем, эчтекеден коркпойм. Азыр биз өтө жаман акыбалда турабыз. Биз азыр акты ак, караны кара кылып ажыратып албасак, биз мамлекетти жоготуп коебуз. Ошон үчүн Сооронбай Шариповичке айталы же болбосо саясий эрктүү болуп, алтынчы чакырыштын баарын таркатып туруп, өкмөттү өз колуна алып, милдетти, жоопкерчиликти керт башы менен алсын. Болбосо импичмент, баардыгын чакырам импичментке президентти. Биз цивилизованный жол менен кетиришибиз керек. Бизге кереги жок мындай шалакы, чабал президент.